Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, данчактай бар. Көрүп турган ушул данчактай. Азыр данчактайдын маалыматын алабыз, көрсөтүп беребиз, туугандар. Тайдын арка жактары. Марсель, бул данчак тайың боюнча маалыматты берчи. Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр. Бул данчак Бишкектен келди. Бишкекте туулган. Чүйдө Жашы туулган, 1 э? жаш. Чүйдө туулган. Жашы 1 жаш. Жашы 1 жаш. Ичип жешине, буту колу таза. Ден соолугуна жооп, а? Ден соолугуна жооп. Жаныбар. Өтө курч. Мүчөлөрү жакшы экен тайыңын, э? Жакшы. Көрсөтүң. Аркаңкы эки буту ак экен, туугандар. Анан мындай кашказы бар жаныбардын. Кашказы көрүнбөй атабы, э? Кашказын көрсөт. Кашказы бар экен. Жаныбар, мына, машалла, сындары аябай сонун экен, туугандар. Жаныбар. Марсель, колго жош элеби тайың? Колго жош. Өзүм икем карап аткан бунучу. 2 жумадан бери. Жетеке жакшы. Мына, туугандар, тай ушул экен. Дареги Аксы районунда, туугандар. Аксынын Ак-Төбө деген айылында. Азыр баасын сурайбыз, туугандар, маалыматын алабыз. Жеңил тай экен, мындай көрүп тургандай, өз буту колдору субагай келген. Марсель, эми бул данчак тайыңын баасы канча? Бунун акчасы 125 миң. 125 миң. 125 миң. Жолун кылып беребиз. Чала берсин, коркпой, уялбай. Кеми бар, э? Кеми бар. Кийин эле чалышсын, э? Кыргызстан ичи, Өзбекстанга доставка бар. Доставка бүт жака бар, кыскасы, э? Бар, ар дайым чала берет. Кабак башын көрсөңөр болот, туугандар, данчактын. Жаныбар. Карагылачы. Жаныбар көккө коюлганбы, Марсель? Жок, кургакта. Кургактабы? Кургакта. Коюла элек эле. Коюла элек. Мына, туугандар, данчактай кимге жаккан болсо, биз номерлерин жазып калтырабыз ар дайымкыдай. Номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Мына, тай ушул болуп. Марсель, боюн өлчөдүңөрбү? Боюн өлчөдүк. 1,42. 1,42, э, бою? 1,42. 1,42 экен, туугандар. Уровеньги 1,42 сантиметр экен тайдын. Арка жактары, алды жактары, мүчө башы өзүңөр мына көрүп тургандай экен тай.